Бутурма бул сүт эмүүчүлөрдүн оорусу болуп эсептелет. Аталган дартты вирус козгойт жана борбордук нерв системаны жабыркатып, акырында өлүмгө алып келет. Ал эми бруцеллез малдан жугуучу оору. Бруцеллез дартына кабылган адам өз учурунда дарыгерге кайрылбаса, натыйжада майып болуп калууга алып келет. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө кутурма жана бруцеллез дарты туурасында маалымат беребиз. Бруцеллез оорусу бул бруцелла деп аталган майда микроорганизмдер тарабынан чакырыла турган жугуштуу оору эсептелет. Бул ооруну чакыра турган бруцелла деп аталган микроорганизмдердин бир негизинен төрт түрү бар да. Бруцелла мелитенсис деп коебуз, бул кой эчкилердин ошо бруцелла микробу. Бруцелла абортус деген бар, бул уйлардан жугат турган микробтун түрү. Бруцелла суис деген бар, бул чочколордон жугат турган микробтун түрү. Анан бруцелла канис деген бар, бул иттерден жугат турган түрү. Малдан адамга жугуучу оору, адамдан адамга жукпайт. Көбүнчөсү бул бруцеллез оорусу ошо үй жандыктарынан, койдон, эчкиден, иттен, уйлардан жугат. Анан ошондой эле бул ошо жаныбарлардын азыктарынан, мисалга алсак, бул каймактан, жаңы жасалган каймактан, чийки бышырылган сүттөн же бышпаган сүттөн, чийки бышырылган эт азыктарынан да жугушу мүмкүн. Бруцеллез менингит деп коебуз, мээни жумшак челкабынан сезгенет, бул да жаман оору. Мындан сырткары жүнүн мээсине чейин тиет, кээ бир оорулардыкы. Жүнүн мээсине тийгенде колдун же буттун эти качып таптакыр эле, сөөгү менен эле териси алат дагы. Мындай оорулар бул өнөкөт мезгилге айланган мезгилде пайда болот да. Мындай оорулар өмүр бою майып болуп калат. Аталган оорунун алгачкы белгилери бейтаптын дене табы көтөрүлүп, ички органдарынын иштөөсү бузулат. Оорунун белгилери адатта байкала бербейт, бирок төмөнкү учурларда дароо дарыгерге кайрылуу керек. Лабораторияда бейтапка кан аркылуу дарт аныкталып, тийиштүү жардам көрсөтүлөт. Эң негизгиси бул температурасы көтөрүлөт, кечкисин бул тердейт, аябай тердейт, муундары ооруйт, адамды шалдырап алып кетет. Уулануунун белгилери бул бруцеллез оорусунда төмөнүрөөк болот да. Эмесе уулануунун белгилери бул кайсы? Бул адамдай кээ башка жугуштуу ооруларда ушундай температура болгон мезгилде башы катуу ооруп, алып кетип шалдырап калат да. Биздин бул бруцеллез оорусунда мындай болбойт. Мына ошого байланыштуу мисалы түштөн кийин башталып, кечкисин башталып, түнкүсүн температура таң атышат да. Эртең менен 37 градус болуп калат да, төмөндөп калат да. Ошол мезгилде мындай адамдар уулануунун белгиси болбогондуктан кадимки эле өзүнүн 15 күн болобу, 20 күн болобу, бир айга чейин өзүнүн мурдагы эле жумушу менен жүрө беришет да, көпкө чейин билинбей жүрө берет. Андан кийин бир 10-15 күн, 20 күн өткөндөн кийин же бир ай өткөндөн кийин анан кийин денедеги ар түрдүү органдар бар да, мына ошол органдардын жабыркаган мезгилинде анан кийин булар дарыгерлерге кайрылууга дуушар болот да. Мисалы эң биринчи орунда сөөк муундардын жаракат алышы. Биз эми муундардын жаракат алышын полиартрит деп коебуз. Ири муундар да, мисалы жамбаш мууну, тизе муундары, кызлашык муундары, ийин мууну, чыкынак мууну, билек мууну, мына ушул муундар биринен сала бири жаракат алып, кээ бир мезгилдерде шишип, катуу оорутуп чыдатпай ушундай биринчи белгилер пайда болот да. Адамдын организмине байланыштуу кээде бруцеллез 2 жылга чейин созулуп кетиши мүмкүн. Өз учурунда дарыланбаса өнөкөткө өтүп кетет да, бейтаптын ишке жөндөмдүүлүгү төмөндөп, жумушка жараксыз болуп калышы толук мүмкүн. Кээ бир адамдар таяк таян басып калат, кээ бир адамдар балдак менен басууга туура келет, кээ бир адамдар таптакыр эле орунан тура албай жатып калат да. Себеби дегенде өтө катуу ооруп, бир бутун мисалы жамбашынан анан бутунун ушуна чейин жанагы бир тогу менен удар, электр ток деп коебуз, электр тогу менен ургандай, ток ургандай болуп атат да. Анан жаны деп чыдатпай, анан кээ бир ооруларда болсо ошол замбилге салып алып келишет. Бруцеллез дартына чалдыккан кош бойлуу аял өз убагында тийиштүү адистерге кайрылбаса, боюнан түшүү коркунучу тууларын адистер эскертип кетишет. Ал эми бруцеллез кайсы органдарды жабыркатат? Адамдын денесиндеги баардык органдарга жаракат алып келет. Мисалы биринчи орунда ошо сөөк муундар системасы деп айтпадыкпы? Экинчи орунда болсо нерв системасына өтө тескери таасир тийгизет. Мисалы биз борбордук нерв системасы деген бар, анан перифериялык нерв системасы деген бар. Негизинен ошо перифериялык нерв системасына өтө терс таасирин тийгизет. Булардын арасында кыргызча айтабыз, эшек тырамыш деп коет, седалищный нерв деген бар, эшек тырамыш деп коебуз да. Ошол нервге тийгенде адам буту менен баса албай калат да, аябай жанын жеп, жамбаштын оюгунан жанын жеп оорутат адамдычы. Жүрөк кан тамыр органдарында тескери таасирин тийгизип, кээде жүрөктүн клапандарынын жетишсиздигине алып келип, операцияга да көп алынбайт, бул оорулар өлүмгө чейин дуушар болот. Боор
ашказан ичеги карын, булардын баардыгына да тескери таасир этет. Айрыкча кейдеш боордо бруцелла микробур катуу жаракаталып келгенде билинбей туруп эле ошо өнөкөт гепатке чейин айланып кейде цирроз деп коет, жана боордун катып калышы. Карасартып коет эмеспи? Мына ошондой акыбалга чейналып келип коюшу мүмкүн да. Эгерде короооңузда бруцеллез менен ооруган мал болсо, ал төлдөгөн мезгилде тазалыкка көңүл буруу керек. Анткени оорулуу малдан чыккан суюктук, сүтү, заарасы жерди булгайт. Бул учурда жугуштуу оору айланага таркай баштайт. А эгерде бир короодон ушундай малдар ушундай чыкса, результатты палачный болуп чыкса, бул ошол короодо бул инфекциялар ушул бруцеллездин бактериялары көбөйүп кетиши мүмкүн. Айрыкча бул койлор жана козу салганда ошол плоттун составында ушул бактериялар көп болот. Ошол короонун ичинде бактерия жайылып, бул адамга да аябай көп жугуштун жуктун эң биринчи бир орду болуп эсептелинет. Ошол убакта бул ветеринарный служба обязательно бул эме чогуу иштешибиз керек. Алар өздөрүн жанагындай дезинфекциялоо, өзүлөрүн дезинфекциялоо эмелери бар, средстволор ошолор менен алар ошол короолорун тазалайт. Эң негизинен бири бул жана акит таш барго. Ошол акит ташты бул сууга чылап туруп, анан ошо короолорго сеэп, жана айры же өттүк же ушундай жана перчаткалерин ошол менен жууп туруш керек да. Бул эң негизинен бир алдыңкы бир ошо алдын алуу боюнча короолордун тазалоо боюнча эң бир алдын алуу иштердин бири эсептелинет. Бруцеллез дарты мээнин иштөөсүн бузат жана көпчүлүк учурда тукумсуздукка алып келүүчү дарт болуп эсептелет. Бул илим жүзүндө эле тактаган. Бул эгерде ошол адам бруцеллез, эркек адам бруцеллез оорусуна чалдыгып туруп, анын аягына чейин жакшылап дарыланбаса, ошо врачтардын берген дарысын убагында албай дарыланбаса, бул хронический өтүп кетет. Эгер хронический өтүп кеткенде бул өмүр бою калып калат, адамдын организмде бактерия жашай берет. Ошондой убакта бул эркектерге бул өтүү аябай мындай кооптуу, анткени бул бесплодие деп коебуз. Ошондой бал тукумсуз калып келиши мүмкүн да. Жыныстык органдарга доо кетет. Эркектердин да, аялдардын да, жанагы аялдарда айрыкча боюнан түшүп калуу, өлүү төрөлүү мыркайлардын. Андан сырткары тукумсуздукка да алып келет эркектердин да, аялдардын дагы. Мындан сырткары ошол эркектердин дагы, аялдардын да жыныстык органдарын дагы сезгенүү ооруларына алып келет. Дартты алдын алууда ылаңдаган малдын терисин 2 ай туздоо менен бирге эрежеге ылайык жок кылып, дезинфекция жүргүзүп, ооруган малдын жайын тазалап, жем чөбүн өрттөө керек. Койдун терисинде бул 4 ай, 40-тарда 4 ай сакталышы мүмкүн. Ал эми жанагы козу салган учурда, бала салган учурда аны кол менен кармабастан перчатка кийип туруп, айры же кандайдыр таяк менен аны итке бербестен аны бир жакка апарып көмүш керек. Көмгөндө бул 2 метрдей казып туруп, анан ошо көмүп салыш керек да, ал үстүн таш менен бастыртып. Негизинен эми бул өнүккөн мамлекеттерде эгерде бруцеллез менен ооруп калган мал табылган болсо, аны булар диагнозун аныктагандан кийин өрттөп жок кылышат да. Себеби адамдар мындай малдын этин дебеш керек, эч качан жүн терисин пайдаланбаш керек. Эми тилекке каршы биздин баягы экономикалык ырдаалыбыз төмөнүрөөк болуп атпайбы? Ошого байланыштуу биздин жарандарыбыз муну жашырып коюшу мүмкүнчүлүктөр бар мисалы. Анан ушул тараптан ушу ветеринардык кызмат өтө бир дикат иштеш керек дагы. Эгерде ооруган малдын эти болсо, андай малдын эч качан этин жебеш керек, пайдаланбаш керек. Тукумсуздукка жана майыптык алып келүүчү бул дарт ооруган малдын сүтү, сүттөн даярдалган сүт азыктары, балмуздак аркылуу жугат. Анткени көпчүлүк учурда кайнатылбайт. Жийке сүт ичкенде, жийке тартылган аймак деп коебуз кыргызча. Бул жанагы сепаратор деп коетпайбызбы? Тартылган аймак болсо, бул кайнабаган жылымык эле сүттөн тартылат да, бышырылбаган сүттөн. Эгерде сүт кайнатса, кайнаганда бир эле мүнөттүн ичинде, эки эле мүнөттүн ичинде бруцеллез микробтор баары өлчөп болот. Баягы туут учурунда контакт болгондон, баягы элдер малга аралашып чөп салгандан, ал ошо короолорду тазалагандан жана ошо чөп берип тазалап ошо малдарга контакт болгондон жугушат. Эгерде кайнатылбаган чийки сүт болсо, бруцеллез менен ооруган уйлардын сүтүнөн болуп калса, чийки сүттөн тартылган, даярдалган балмуздак болсо, андан деле жугуп калуу коркунучу бар. Эгерде адамдын иммунитети күчтүү болсо, бул оору кайра пайда болбойт. Иммунитетти көтөрүү эң биринчи орунда болуусу абзел. Адамдан адамга негизинен таптакыр эле жукпайт бул оору. Бирок мындай бир мүмкүнчүлүк бар деп койсок болот да, эгерде жана курч мүнөздөгү бруцеллез айтпадыкпы? Менен курч мүнөздөгү кармаган бруцеллез менен адам ооруп аткан болсо, ошол убакта дененин температура 38, 39, 40 градус болуп аткан болсо, бул деген ошол адамды ооруган адамдын канында микроб бар деп коебуз да.
Эгер де бир ошол адамдын каны соо адамга эми андай деле кан куйулбайт негизи. Кандай соо адамга терисинде мисалы үчүн бир чийги бар болсо, терисинин бүтүндө бузулган жери бар болсо, мүмкүн мурдунан кан чыгып кетеби мүмкүн мисалы да. Эми андай случайлар кездешпейт деле болуш керек. Ошондой бир сейрек кездешүү мүмкүнчүлүк болуп калса, ошол адамдын каны аркылуу ошо температурасы көтөрүлүп аткан мезгилде ошол кан денесинин бүтүндүгү бузулган териге түшүп калса, могу мүмкүн жугуп калышы мүмкүн, бирок андай да биз көрө элекпиз негизи. Адамдан адамга негизи жугпайт. Ал эми кош бойлуу энелер бул дартты жуктуруп алган учурдагы дарылануу энеге жана ымыркайга терс таасирин тийгизбейби деген сурообузга. Боюнда бар мезгилинде биринчи 3 айда мисалы, биринчи 3 айда кандай оору болсо эч качан дарыланбаш керек да. Себеби дегенде жана баланын органдары мындай калыбына келип аткан мезгил да. Ошого байланыштуу кандай дары болсун, кандай оору болсун, биринчи 3 айда эч качан эч бир адам, боюнда бар айымдар эч кандай дары колдонбош керек. Анан 3 ай өткөндөн кийин баягы оору ошол кош бойлуу аялдар ооруп калып атпайбы? Ошо кош бойлуктун 3 айынан кийин табылып калган болсо бруцеллез оорусу, анда аны дарыласа болот. Себеби 3 айдан кийин баягы балага тескери таасир бербей турган дарылар бар. Ошол дарылар менен дарылоо мүмкүнчүлүктөр бар да. Бул ооруну айыктыруу кымбатка турат. Анысы мейли, бирок эң өкүнүчтүүсү бейтап өмүр бою майып болуп калуу коркунучу туулат. Андыктан малды эмдөө, гигиеналык эрежелерин сактоо, кайнатылган сүт жана эт оорунун алдын алууга ар бир адамдын аракети деп билсек болот. Алдын алуу бул эми негизинен малдын оорусу болот атпайбы? Эң биринчи мамлекеттик деңгээлде жалпы эле. Ошо биздеги жана ветеринардык кызмат ветеринардык дарыгерлердин деңгээли өтө жогору болуш керек да. Ошолор дайыма мамлекеттеги баардык бодо малды, уйларды мисалы кой эчкилерди, чочколорду сөзсүз түрдө ветеринардык көзөмөлдөн жүргүзүп туруш керек да. Биринчиден. Экинчиден ошол малдын арасында айрыкча кой эчкилердин арасында, уйлардын арасында мисалы да ушундай бруцеллез оорусунун белгиси бар болсо ал малды сөзсүз түрдө жоготуш керек. Экинчиден. Үчүнчүдөн ошол жердеги чогуу турган малдарга эмдөө иштерин жүргүзүш керек малды. Бруцеллез таякчалары чийки сүттө 40 күн, мыштакта 45 күн, малдын нымдуу кыгында 5-6 ай жашайт. Жайында жердин кыртышында 3 ай, кыш мезгилинде 4-5 айга чейин, сууда 100 күн, койдун жүнүндө 3 айга чейин жашаса, ал эми төлдөн кийин чөптө 3 миллионго жакын бруцеллездин таякчалары жашайт. Сүттө мисалы ооруган уйлардын сүтүндө бар болсо мисалы, сүт кайнаганда эле, кайнагандан 1-2-3 мүнөттүн ичинде эле өйлөп жок болот да. Койдун сүтү болобу, эчкинин сүтү болобу, уйдун сүтү болобу мисалы үчүн. Эми бизде жарандарыбыз негизинен уйдун сүтү пайдаланат да. Этте деле мисалы ооруган малдын этинде бар болсо, бирок аны биз жебей эле айтып атабыз да негизичи. Эми билбей туруп жеп ала турган болсо, анда кайнаган этте 1-2-3 мүнөт кайнагандан кийин деле мисалы жок болот өлүп элечи. Бул жагынан мындай кайнатууга 100 градус температурага 2-3 мүнөттө жок болот. Ошон үчүн мындай температура булар туруксуз да. Ошондой эле ар бир мал кармаган адам жыл сайын өз учурунда малды эмдөөнү эреже катары кабыл алуусу керек. Анткени эмдөө бруцеллездин алдын алат. Өздүктү гигиенасын сактаса, мал телдерин убагында обязательно баягы колдорун бүткөндөн кийин мал телеп бүткөн колдорун жууш керек. Төл убагында обязательно перчатка кийип, фартук кийип ошолорду сактаса бул бруцеллездин оорусуна болот. Кутурма оорусу менен ит, карышкыр, уй жана башка сүт эмүүчү жаныбарлар ооруйт. Бул дарт жугуштуу болгондуктан коркунучтуу болуп эсептелет. Оорулуу кутурган жаныбар адамды тиштеген учурда вирус адамга шилекей аркылуу жугат. Аталган вирус көбүнчө ит, мышык аркылуу өтөт. Ал эми кутурган жаныбар тиштеп алган учурда адамда кандай белгилер пайда болот деген сурообузга дарыгер: гидрофобия деп коебуз диагнозду. Кутурма деп жаныбарларга коебуз. Анан гидрофобия сөзсүз өз эле суудан коркуу сезим да. Бетин жууса да коркуу сезими пайда болот. Абадан да коркуу сезими пайда болот. Аэрофобия деп коет, гидрофобия деп. Анан биз мына канча ооруларды көрүп атабыз, мындай эпитраследование жүргүзүп атабыз. Ошо 6-7 күн ашып кетсе 10 күн деп айтылат да. Ошо 10 күндүн ичинде адам уже өлөт да бул оорудан.
Кутурган жаныбар тиштегенден кийин вирус адамга 14 күндөн 3 айга чейинки убакта байкала баштайт. Дарыгерлер кандай гана ит тиштебесин убакытты өткөрбөстөн тезинен жакынкы ооруканага барып, тез арада адистерге көрүнүүгө кеңеш беришет. Ал эми ит тиштеген учурда алгачкы жардам бул тезинен самын менен жаракат алган жерди жууп салуу керек. Эң биринчи учур да ит же башка жаныбарларда тиштесе биринчи учур самын менен ошо жууш керек да. Үйдүн жанында тегеректе болсо самын менен жууп туруп, андан кийин медициналык кызматкерлер кайрылыш керек. Андай эме жок болгонсо, анда тезинен медициналык кызматкерлерге кайрылса, аяктан ошо тезинен дарысын жууп, анан вакцина кутурмага каршы вакцина сайыш керек болсо, ошол жерден сайып өз медициналык жардамды көрсөтүшөт. Өз убагында кайрылыш керек, самындап жууш керек, анан өзү жанагы жаракатты тиштөөнү ачык болсо, например, жанагы рваный раналар болсо, алардын өзүн ранан эмес, ошо жаракаттын чекесин йод менен сүртүш керек, же болбосо спирт менен обработка кылып коюш керек да. Ошол эле. Анан повязка коюп койсо, анан медициналарга кайрылса болот. Вирус денеге кирип бир топ убакыттан кийин оору күчөй баштаганда адам өзүн алсыз сезе баштайт. Сезүү органдары өтө сезгич болуп, бейтапты караңгы бөлмөгө кармоого туура келет. Жарык, жел, суу кирбеген үйдө бейтаптын дем алуусу кыйындап, өзү билбеген акыбалда айланасындагы буюмдардын баарын талкалай баштайт. Бул учурда дарылоо кандай жүргүзүлөт? Вакцина кайсы учурда берилет деп кайрылганыбызда? Бул вакцинаны деген эки курс менен алынат. Бул жерде условный курс деп коет, анан безусловный курс деп коет. Условный курс жана ит белгилүү болсо, анан жанагы укустары бетинде, колдордун баштарында жана нерв көп жерлерде тиштесе, ошол учурларда 3 курс назначить этот да, врач. А если тиги неме кылса, жанагы белгисиз ит болсо, мындай кутурган итке окшош болуп тиштелсе, ал учурда уже 6 прививканы саят да. Булардын өзүнчө күндөрү бар. Например, кайрылган күнү бул налевой день деп коет, андан кийин 3-3 күнү, 7 күнү, 14 күнү, 30 күнү, анан 90 күнү. Бул ошондо 3 айга чейин барат да, бул прививка. Анан бул прививканы алып атканда да ар бир жаран өзүнчө бир правила поведения во время прививок деген болот да. Өзүнчө бир эмени сакташ керек. Анткени мындай прививканы биз сайып койгон менен, если ошо жанагы биз айткандай жанагы арак ичпеш керек. Аракты, например, ошо 3 ай болсо, андан ары дагы 6 ай нары арак ичпеш керек. Жанагы сууктан ысыктан сактанышы керек. Жана антип грипп болуп оорубаш керек өзүн, анан жанагы ысыкта да көп жүрбөш керек. Анан жанагы эме ысыкта да чөп чаап аябай кыйналып жумуш жасашат го, ошону да жасабаш керек. Анткени ошол учурларда кишиде иммунитет вырабатывать этпей, ошо вакцинаны алса дагы киши тиги ооруга чалдыгып, ошо кутурма оорусуна чалдыгып өлүп калышы мүмкүн да. Ооруну козгоочу, таркатуучу вирусту жаныбарлар өзүндө алып жүрөт. Бирок көпчүлүк учурда адам байкай бербейт. Кутурган жаныбарды кантип билүүгө же байкоого болот? Алар дагы ошо жанагы сүзгүлөп, возбуждённый болушат. Эми амалдыкы деле ошо кишилеркиндей эле тиги немелер болушу мүмкүн да. Суу ичпей, чөп жебей, ошондой көп неметкен да. Например, иттер болсо караңгы жерге кирип алып чыкпай, тамак берсе жебей, ошондой белгилери болот да жаныбарларда. Эгерде өздүк тазалыкты сактасаңыз, өз убагында короодогу малды, үй жаныбарларын өз убагында эмдөөдөн өткөрүп турсаңыз, анда сиз оорунун алдын алган болосуз.